бүтүн кыргызстан фракциясынын министрлер кабинетинин толық құрамын кызмат ордынан бошотуу сунушын жогорку кеңеш бүгін 10 майдагы жалпы жыйынында қарап четке қақты. Фракцияның министрлер кабинетін кызматтан кетирүү сунушын четке кагуу тууралуу комитеттин чечимин 48 депутат колдоп тогуз депутат каршы болду жыйын учурунда депутат мекинбек абдалиев өкмөттү отставкага кетирүү менен көйгөйлөр чечилбей тургандыгын айтты мурун жапаров акылбек үсөнбековичти ушунчалык жаман көрчүмүн да эмне үчүн жаман көрөт кыргызстанда канча президент болсо баардыгы менен иштешкен да азыр кылып аткан иштерин көрүп мен мына чынын айтайын ынандым өзүнүн багытында как экономист катары күчтүү адам экен жөндөн жөн канча президент болсо баардыгы чакырып бирге иштешкен эмес экен бизде бир жаман пейилибиз бар да министр болобу кабмин болобу бир аз иш баштаганда эле кетире баштайбыз да кайсы премьер иштейт айткылачы эгер бир жыл эки жылга жетпей кете берсе ал эми жогорку кеңештин депутаты мирлан самыйкожо конституцияга өзгөртүү киргизүүнү сунуш кылды баш мыйзамда турат баленин баары туура баш мыйзамыбыздын баш аламандыгында турат баленин баары мынакей биз муну сунуш катары дагы каяка кайрылабыз берели бүт баарын даярдап ушул туура эмес которулгандыгы тууралуу баш мыйзамды аттап кетип атабыз баш мыйзамда жазылып турган мыйзамдарды тебелеп тепсеп ар кандай түшүнүктөргө өтүп кетип атабыз ошондон улам ушундай нерселер келип атат туугандар ошон үчүн мынакей биз баш мыйзамыбызды кайра редакциялап карап чыкмайынча кайрадан кароо жүргүзмөйүнчө бул дагы баштала элек нерсе дагы алдыда көп тарткылыгыбыз бар могу баш мыйзам менен кете берсек белгилей кетсек бүтүн кыргызстан министрлер кабинетинин курамын толугу менен кызматтан кетирүү сунушун жыйырма жетинчи апрелде берген мындай чечимге өкмөттүн баш мыйзамдагы кырк төртүнчү берененин экинчи бөлүгүндөгү талаптарды аткарбагандыгы негиз болгон эгемендүүлүк пайда болгондон бери конституцияда бул норма мындай жазылган болчу шартка жараша мүмкүнчүлүгүнө жараша айлыктар татыктуу болуш керек деген болчу бирок эки миң жыйырма биринчи жылы конституция кабыл алганда ура патриоттор коркпой эле жаза берели деген мындан төмөн болбосун деп буюрса алтыны сатабыз тигини сатабыз элге жаккан бул сөз эми эки жылдан кийин биз ал жарабайт деген жыйынтыкка келдик ал болбойт экен аткарылыш кыйын экен деп буга түзмө түз өкмөттүн башчысы жооп берет себеби мыйзамда ушундай анан бул жерде борбордук ыйык трибунада туруп колумдан келбесе өлүп калайын деген сөз бул ошол сөз үчүн эле кетиш керек болчу аткара албасам өлүп калайынбы деп качан укканбыз буз тарыхта болгонбу ушундай сөз бул жогорку кеңешти тоготпогондугу жыйырма сегизинчи апрелде бүтүн кыргызстан фракциясынын министрлер кабинетинин толук курамын кызмат ордунан бошотуу сунушун конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укуктук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти комитети карап четке каккан бүгүн онунчу майдагы жогорку кеңештин жыйынында элдик курултай жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоору биринчи окууда қаралып, бір топ талаш талкуулардан соң аның концепциясы жақтырылды. Біз мындай сілер шайладыңар эй могулардын ыйгарым укуктарын кыскарткыла кескиле мындай болбойт экен деп биз ошону кесип кыскартып бердик болгону ошол рахмат 5-ші микрофон. Бүтін кыргызстан мадумаров жанар мырза қана,

ошол талкуулар кирет экинчи окууда талкуу кылбайбыз деп чыгасыңар себеби регламенттин талабы ушундай деп чыгасыңар жанар мырза биз кескенин кестик калганын калтырдык кана редакция кана жогорку кеңештин депутаттары колунда турган документти окуп ошого добуш берет жок нерсеге кантип добуш берет жыйындын жүрүшүндө мыйзам долбоору кайрадан иштеп чыгуу боюнча түзүлгөн жумушчу топтун төрагасы депутат жанарбек акаев жасалган иштер боюнча маалымат берип жыйырма эки берене он бешке кыскартылгандыгын кошумчалады талкуу маалында депутат тазабек икрамов курултайдын мүчөлөрү жылына бир жолу эле чогулуп көйгөйлөрдү көтөрүп сунуштары менен бөлүшүп туруу керектигин айтты бул жерде он беш пунктту калтырган өзү дагы бул көп нерсе да мейли конституцияда жазылып калыптыр ошо жылына бир жолу топтоло турган кылып турупчу эмнени тұр. чечет эмнени чечет булар парламентте ар бир шайлоочу өзүнүн депутаттарын айтып атасыз ушул жерде мына алмаз акынжанович күндө угуп атат биздин элдин көйгөйлөрүн ушул жерден биз айтып атабыз сиздер дагы эмнени айтасыздар мен таң калам бул жерде бир жылда бир топ келип туруп айтыңыздар болду бир жыл жетет сиздергечи үч айда же болбосо алты айда жолугуш деген даг көпчүлүк көптүк кылат силергечи силерге жөн гана акчаны кетирип жөн эле ызы чуу кылып топтоп анан силерди автобус менен ташып силерге да чай берип мамлекетибиз бүгүнкү күнү кризисте турганда ал эми депутат элвира сурабалдиева курултай бийликтин кайсы бутагына кирерине кызыкты өз кезегинде мыйзам долбоорун иштеп чыгуу боюнча жумушчу топтун жетекчиси чолпонбек абыкеев курултай бийликтин 3 бутагынын бирөөсүнө да кирбей тургандыгын жана өзүнчө бийлик бутагы катары да эсептелбестигин айтты биринчи курултай өттү туурабы урматтуу оотекчиоуп атам Өт кейін қайсы қайсы елдің кайсы элдин сунушу алынды эмне олды елдің сұнышу? Бір топ нерселер айтылды ошол жерде Қандай олды ошол чечімдер эмнеси атқарылды? айтыңыздарчы айтың эми биринчи ә, бірінші елді құрылтайға 3700-ге жақын жакын ә, ел, елдің сунуштары түшті. эми аны депутаттар сиздер өзүңүздөр деле катыштыңыздар өзүңүздөр деле күбө болдуңуздар бул элдик депутат элдин сунуштары боюнча атайын иш чара министрлер кабинетинин иш чарасы иштелип чыкты бүгүнкү күндө ошол иш чара боюнча аткаруу иштери жүрүп жатат анын бүгүнкү күндөгү жакын азырынча жыйынтыгы жок анкен жокылган отчет боюнча алтымыш пайызга жакыны аткарылды кырк пайызга жакыны мисал катары айтып коесуздарбы эми анын баарын 3700. мектеп ми үч миң жети жүз жок сиз алтымыш процент деп атпайсызбы алтымыш процент пентин көпчүлүгү эле чоң нерсе да чоң цифра кандай жок нерсе мектеп салуу боюнча сураган аткарылып атат кечиресизодоп бергиле дегендерди кечиресиз сиз бияка мен менен айтышканы келген жоксуз мен түшүнөйүн деп колдоп берейин бирок түшүнөйүн деп суроо берип атам ошондой эле депутат мирлан самыйкожо акыркы курултайда көтөрүлгөн маселелердин канчасы чечилип канчасы аткарылгандыгын анализдеген материалдарды кийинки жыйынга алып келип тааныштырууну талап кылды эске салсак жогорку кеңеш элдик курултай жөнүндө мыйзам долбоорун артка кайтарган президент ыйгарым укугун пайдаланып элдик курултайды чакыруу жөнүндө жарлык чыгарган жана өткөн жылы курултай чакырган эки миң жыйырма үчүнчү жылдын онунчу майынан тартып улуттук банк эки жүз беш жүз жана миң сом номиналындагы банкноттордон турган улуттук валютанын жаңы бешинчи сериясын жүгүртүүгө чыгарды бул тууралуу улуттук банктан кабарлашты маалыматта айтылгандай жаңы банкноттор кыргызстандын улуттук валютасынын жүгүртүүгө киргизилгендигинин отуз жылдыгына карата чыгарылган кыргызстандын тарыхый жана маданий мурасы чагылдырылган улуттук валютанын жаңы сериядагы банкнотторунун сюжетинин негизги темасы өзгөртүлгөн жок банкноттордун алдыңкы бетинде искусство жана маданият өкүлдөрүнүн портреттери ал эми арткы бетинде республиканын кооз жерлери чагылдырылган банкноттордун негизги түсү жана өлчөмү да өзгөртүлгөн эмес улуттук валютанын баардык банкноттору чыгарылган жылына карабастан кыргызстандын аймагында расмий төлөм каражаты статусуна ээ жана төлөм каражаты катары милдеттүү түрдө кабыл алынууга тийиш кыргыз сому өлкөнүн экономикалык туруктуулугунун эң маанилүү көрсөткүчү болуп саналат анын ишенимдүү колдонулушу сатып алуу жөндөмдүүлүгү жана баасынын туруктуулугу отуз жылдан бери сакталып келет кыял элдик кол өнөрчүлүк улуттук бирикмеси мамлекеттик ишканасынын ишмердүүлүгүндө коррупциялык схема аныкталды улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришкендей аталган бирикменин кызмат адамдары жана жооптуу кызматкерлери жеке бауу максатында базардын ишкерлеринен жана соодагерлеринен системалуу түрдө мыйзамсыз акча чогултуу схемасын уюштуруп алышкандыгы аныкталган сот органдарынын чечиминин негизинде тинтүү иштери жүргүзүлүп мыйзамсыз ижарага берүү үчүн акча чогултуунун далилдери табылып ошондой эле кыял коммерциялык өндүрүштүк жайларын расмий каттоосуз он эки долларға долларга мыйзамсыз сатуу фактылары мекемелер аралық комиссия түзіліп мамлекетке келтірілген чыгымдын тақ суммасы аныкталууда укмк тарабынан кылмышка шектүү катары қиялдың мұрдағы директоры, базардың үч контролеру ошондой эле аталган коррупциялык схемага тиешеси бар адамдар қармалған, қармалған алты жаран укмкнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына қамақ алынды деп айтылат маалыматта ош шаарында ичимдиктин айынан эркек киши бөтөлкөлөшүн өлтүрүп алган бул тууралуу ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти маалым болгондой шектүү жаран ош шаарындагы земляничная көчөсүндө жашаган кырк бир жаштагы таанышынын үйүнө конокко келип спирттик ичимдиктерин ичишкен андан соң экөө чырдашып мушташа кеткен натыйжада конокко келген жаран үй ээсин уруп балта менен чаап өлтүрүп койгон окуя алтынчы майда түнкү саат үчтөр чамаларында болгон кылмышка шектелип бишкек шаарынын отуз бир жаш жаштагы тургуну кармалды ага ош шаардык соту тарабынан сегизинчи май күнү тергөө иштери аяктаганга чейин камакта кармоо чечими чыгарылды аталган факты боюнча адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп тергөө иштери жүрүүдө